Урматтуу кудалар, бир мүнөт убактыңарды берип койсоңор, мен биздин бала жөнүндө бир кыска нуска айтып кетейин. Өзүңүздөр көргөндөй, биздин балабызда ой десе ой бар, бой десе бой бар, өңү десе өңү бар, илим десе илими бар, билим десе билими бар. Диплому бар бекен десеңер, кызыл болбосо дагы көгү бар. Армияга служба кылып турбу десеңер, алдыңарда турат, армияда кызмат өткөн, званиясы лейтенант. Байлыгы бар бекен десеңер, маңдайында жаркыраган ата энеси бар, жанында колдогон бир туугандары бар, алдында айдаган машинеси бар, иштеген иши бар жана короодо баккан ити бар. Сөздүн аягында айтарым, биздин бала мактоого татыктуу, ошондуктан даярдап койгон көрүмдүүлөрдү жеңесине берип коюңуздар.